40 суткада Кыргызстанда коронавирус жоктурган 1972 жылы туулган жаран көз жумду. Ал Ош облустар аралык ооруканасына дарыланып жаткан. Ушту менен өлкө боюнча каза болгондордун саны 42 жетти. Ал эми бүгүн Кыргызстанда дагы 207 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу брифингте саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 92, Чүй облусунда 35, Ош шаарында 43, Ош облусунда 28, Нарын облусунда 5, Жалал-Абад облусунда 1, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 1 учур катталды. Ушту менен өлкөдө коронавирус жуктурулгандардын жалпы саны 3726 жетти. Акыркы суткада Кыргызстанда коронавирустан 28 киши сакайып чыкты. Бул тууралуу брифинг учурунда саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алардын ичинен 7 Бишкек шаарынан, 1 Ош шаарынан, 5 Чүй облусунан, 2 Нарын облусунан, 3 Баткен облусунан, 6 Ысык Көл, 2 Ош, 2 Талас облусунан. Республика боюнча жалпы 2082 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Акыркы суткада сакайгандардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаары менен Ысык Көл облусунда жашагандар. Коронавирус жуккан бейтаптар менен иштеген медицина кызматкерлерине кошумча айлык акы 3 ай үчүн төлөнүп берилген. Эгерде кайсы бир кызматкерге кошумча акча тийбесе, бул үчүн ошол медициналык жайдын жетекчиси жоопту. Бул тууралуу 23-июнда вице-премьер-министр Аида Исмаилова билдирди. Анын айтымында мамлекет кепилденген айлык маяна үзгүлтүксүз төлөнүп берилүүдө. Коронавирус шартында иштегендерге кошумча акча да төлөндү. Өкмөттүн чечимине ылайык илдет жуккан медицина кызматкерлерине 200 000 сом, ал эми каза болгондорго 1 миллион сом кенемте төлөнүп берилери айтылган. Кепилденген айлык бюджеттен төлөнөт, ал эми кошумча маянаны өкмөт саламаттык сактоо министрлигинде коронавирус башталганда ачылган атайын эсепке элден түшкөн акчадан төлөп берип жаткан. Баткен облусунун Сүлүктүр шаарындагы кенчилер Береке шахтасында 4 адам газга уланып каза болду. Бул тууралуу өзгөчө окуялар министрликтен маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык окуя 23-июнь күнү болгон. Кенчилер Береке шахтасына газ чыгып, кырсыктын кесепетинен 3 эркек киши жана 1 аял газга уланып каза болгон. Алардын сөөгүн шахтадан өзгөчө окуялар министрлигинин кызматкерлери алып чыгып, Сүлүктүр шаардык ооруканасынын өлүк сактоочу жайына жеткиришкен деп айтылат маалыматта. Көз жумгандардын бири 19 жашта болсо, калгандары 37-73-34 курактагы жарандар экени маалым болду. Борбор калада адам өлтүрүүгө шектелип, жашы 20га чыга элек балдар кармалды. Бул тууралуу кайгыл милициядан кабарлашты. Өткөн түнү кайгыл милициянын кызматкерлери Ош базарынын аймагынан тагырагы Павлов Рыскулов көчөлөрүнүн кесилишинде жол жээгинен 30-35 жаштагы кишинин өлүгүн тапкан. Көөтбай Кулиев Рыскулов көчөлөрүнүн кесилишинен 20 жана 17 жаштагы 2 бала кармалган. Алар Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген. Факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш кодексинин 130-беренесинин адам өлтүрүү негизинде сотко чейинки иштер башталды. Ош облусунда милиция 17-сен 19-июнга чейин өспүрүм эмгек деп аталган рейд жүргүздү. Бул тууралуу ички иштер министринин басма сөз кызматы маалымдады. Иш чаранын жүрүшүндө 60 өспүрүм эмгекке тартылган аныкталды. Алардын ичинен 58 бала түрдүү жумуштарда, 2 өспүрүм начар шартта иштеп жаткан. 28 бала ата-энесине жеткирилип, 32 Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жашы жетелектери арасындагы укук бузуулардын алдын алуу борборуна алып келинди. Балдар боюнча учурда тийиштүү иш чаралары жүрүп жатат. Милиция тиешелүү органдардын өкүлдөрү менен Ош облусунун аймагында 46 соода сатык борборун, 3 автобекет жана темир жол бекеттери, 19 автоуна жоочу жай, 3 курулуш жүрүп жаткан көп батирлүү турак үйлөр сыяктуу жайларды кыдырган. Жыл башынан тарта бүгүнкү күнгө чейин республиканын көлөмөлөрүндө ар кандай себептерден 35 адам сууга чөгүп каза тапкан. Бул маалыматтар өкмөт үйүндө суудагы коопсуздукту камсыздоо боюнча өткөн жыйында айтылгандыгын анын маалымат кызматы кабарлады. Маалыматта ачык көлөмөлөргө жакын жерлерде көзөмөлдү күчөтүү боюнча тиешелүү тараптарга тапшырмалар берилген айтылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги быйылкы жылы куткаруучуларды даярдоо курсунан 61 адам өткөнүн билдирди. Өкмөт бул аз деп эсептейт. Сырдарья облусунун борбору Гулистан шаарында 23-июнда 1 айлык ымыркайды 18 000 долларга сатууга аракет жасаган 2 аял кармалды. Сырдарья облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, адам сатуу жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери май айында төрөлгөн наристени сатууга аракет жасаган аялдарды кармашкан. Аялдардын бири баланын энеси, экинчиси ага жардам берген аял болгон. Бул факт боюнча тергөө иштери жүрүүдө.
Президент Сооронбай Жээнбеков судьялар кеңеши тарапынан сунушталган айрым судьялардын орундарын которуу тууралуу жарлык чыгарды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Жарлыкка ылайык судьялардын штаттык саны өзгөрүп, жалпысынан 48 судья орун алмашты. Башкача айтканда, айрым шаардык, облустук соттордун судьялары ыйгарым укуктарынан калган мөөнөттөрүн райондук сотторду улантышат. Бул жергиликтүү соттордун ишмердүүлүгүн оптимизациялоо үчүн жасалды. Соттук реформа боюнча кеңештин чечимдерин ишке ашыруу үчүн жогорку сот айрым иши азыраак жергиликтүү соттордун штатын кыскартып, оптималдаштыруу боюнча сунуштар киргизген. Россияда кийинки жылдан тарта жеке жактардын кирешесине салыктын коюму жогорулайт. Бул тууралуу президент Владимир Путин россиялыктарга жасаган кайрылуусунда билдирди. Ага ылайык кирешеси 5 миллион рубльден ашкандар үчүн тариф 13%-дан 15%-ка чейин өсөт. Путиндин айтымында бул бюджетке жылына болжол менен 60 миллиард рубль каражат түшүрөт. Акча сейрек илдеттерге чалдыккан балдарды дарылоого, препараттарын алууга жана медициналык аппараттарга жумшалмакчы. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Москвадагы ири аскердик иш-чарага катышуу үчүн учуп келди. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Президент Сооронбай Жээнбеков Россиянын башчысы Владимир Путиндин чакыруусу боюнча Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгын майрамдоого арналган иш-чараларга катышуу үчүн Москвага конду. Иш сапарынын алкагында мамлекет башчы Москванын Кызыл Аяндындагы аскер парадына, ошондой эле Кремль дубалындагы белгисиз жоокердин күмбөзүнө гүлчамбар коюу аземине катышат. Эскерте кетсек, 9 майда өтчү салтанаттуу парад коронавирус пандемиясынан улам 24 июнга жылдырылган болчу. Бул ири аскердик салтанатка Кыргызстандын улуттук гвардиясынын 75 жоокери катышат. Азыркы учурда Томск, Новосибирск, Кемерово шаарларында 200-дөн ашуун студенттер аргасыз бөтөн жерде калуудабыз. Россиядан кайтуу үчүн тизмеге катталууну каалаган кыргызстандык жарандардын саны 7000ден ашарын элчилик маалымдады. 4000дей кыргызстандык студенттер дагы кайтып келүү мүмкүнчүлүгүн күтүп жатышат. Элчиликтин маалымат кызматы билдиргендей, Кыргызстанга уюштурулган чартердик рейстерге студенттерди дагы кошууну мерчендеп жатыптыр. Кудай буюрса, бул жумада 3 авиарейс, 3 авиакаттам учат. Санкт-Петербургтан, анан Москвадан 2. Суббота күнү, анан демалыш күнү, воскресенье күнү Бишкекке, суббота күнү Ошко. Ош жакка да каралып атат азыр тизме. Студенттерди билгисейбиз деп. Бирок толук санын азыр айта албайбыз. Элчиликтин эсеби боюнча 2020 жылдын 20 мартынан 21 июнга чейин Россиядан Кыргызстанга 10904 жаран алынып келинген. Бул үчүн 51 авиакаттам, Казакстан аркылуу 20 автобус каттамы уюштурулган. Мына Москвада Самара менен Оренбургдун ортосу. Ушинтип аялдар катыган нандарды каттамдан жеп атабыз. Токоп отурабыз. Кыргызстан акыркы жолу Оренбургка жакын Солилецк шаарында ара жолдо калган жарандарын алып келгенден кийин Казакстан чек арасын ачпай тургандыгын маалымдаган. Бирок ага карабай Москвадан ортомчулардын сөзүнө алданып, Казакстандын чек арасын көздөй агылгандардын аягы тыйылбай жатат, дейт Улан Кошматов. Таксир асаноч. Оренбургка Солилецкке алып кетип жатты, мектепче. Анан колдон келген жерде маалымат алган жерде биз барып, элчиликтин балдары менен, эмгидин өкүлү балдары менен Комуш балдар менен барып токтотуп, автобусту токтотуп, мекенесин түшүрүп, чогултуп алган акчаны кайта берип, кайта үйлөргө жөнөтөбүз. Анан кийин үйүм жок, кыйналып калдым дегендерди ошо элчиликтин кошулу уюштурган, ошол жакка жаткызып, колдон келгенче карап атабыз. Кошматовдун баамында Солилецк шаарына жакын жерде ара жолдо калган мигранттардын тагдыры президент Сооронбай Жээнбековдун Москвага келүүсүнөн кийин чечилиши мүмкүн. Парадка биздин президент Сооронбай Жээнбеков дагы келип атат. Мен ойлойм, Россиянын президенти Владимир Путин менен сүйлөшүп, ушул мекендештерди колдоо боюнча ушул жеңилдетүү боюнча дагы сүйлөшүүлөрдү иштер жүргүзүп, рейстер дагы ачылып калат деген чоң бир ойдобуз да. Азыр мындан кийин элчиликтин алдына күндө 500-дөн 1000-ден ашык адамдар кайрылып кетебиз деп өзүчү оорукчан андан көп, боюндору андан көп, кары карттандар андан көп ишенияга келип калгандар бар. Биздин жанагы мекендештерибиз орусияна болуп ушалбай атканы андан көп да. Бүгүн Түштүк Кореядан, Жапониядан жана Филиппинден кыргызстандыктар Бишкекке кайтышты. Тышкы иштер министрлиги билдиргендей, бүгүн жалпысынан 19 киши келди. Ал эми Европанын башка өлкөлөрүндөгү жүргүнчүлөрдүн тизмеси Европадагы Кыргызстандын чет элдик мекемелерине буга чейин келип түшкөн арыздарга ылайык түзүлөт. Мүмкүнчүлүк болгондо чартердик каттам уюштурууларын министрликтин басма сөз кызматы билдирди.
Канча студент қалды, аны азырынша біз айта алмаймыз. Студенттер бар, жалпы біз бүгінгі қарата 15713 алын келінді біздің жарандар. Әлемі бүгінгінде 7000-ден ашық қайрылулар бар, ар қайсы өлкілерден 7750-дей кіші бар, шо бізді алып кеткілерді қайрылған. Алардың бардығына азыр айтылған біздің елшіліктерінен тығыз байланышты қармағала, азыр дағы деле шекаралар жабық, авиақаттамдар тоқтатылған. Бирок башка өлкөлөр бар, биздин бизге өнөктөш өлкөлөр бар. Мына ошолор менен биз сүйлөшүүлөрдү дагы эле жүргүзүп атабыз. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Эске салсак, Түркиянын Turkish Airlines, Pegasus авиа компаниялары Кыргызстан менен аба каттамдарды 1-июлдан тарта калууна келтирүүнү сунуш кылды. Кыргыз өкмөтү макул боло электигин жарандык авиация агенттиги билдирген. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.